Жашайбыз? Биз каяка барып жашайбыз? Эми, эже, өкмөт 1 сотик жердин Өкмөт канча бизге доллар турат, билтасыңарбы? Берди, да? Уруксат берди. Өкмөт уруксат берген үчүн биз Кайсы ушул жерден казабыз деп эме кылып атабыз. Өкмөт уруксат берген эмес, берген. Башка мына берилбейт буяр. Хорошо. Жергиликтүү Мына ал айтып акимиятка барып эме Мына кылабыз. былтыр Бул эл чечет, бул жерди эл чечет. Эми Өкмөттүн аппараты. Ошону, эже, акимиятка барып, акимиятка, акимге барып кайрылсаңыздар, ушул боюнча. 8 жылдан кайрылбаган жерде башка сатылган, баардыгы сатылып кеткен, баардыгы мынантип отурбайт. Сүйөрүңү бизге сизден сурап, сүйөрүңүздөн чыгып атат. Эл ошону коюп кетесиң ошо жерде. Чыгат, ал кесилет, ал сүйөрдү кесин баары. Кереги жок бизге ошогон адамдардын. Сен ким болуп иштейсиң? Юрист экен бул. Сен юрист болуп келдиң Аз сиз же башка, мен просто мыйзамдуулугун, анан кийин да. Сен мыйзамдуу келген маалымат боюнча. Бул калкка, жергиликтүү калк. Анан сага ошону жеткизип барсын айтты. Сен күлүп демесең, булардын акыбалын Биз кара, жаныбыз сен чыгып өзүң атат. кара. Серьезный жооп берип үйрөнсөң, Э, эмне? Жаш экенсиң азыр. Жок, эжеге түшүндүргөн эмес, сен жеткизип бересиң Мени да. карасаң, мына чөп. Ушундай экен состояние. Бул жер казылса, мыйзамдуу. Булар ойлогондон чыккан жок, күлгөндөн Бул чыккан жер жок. көчүрө турган жер экен го, анан бул жер кетиш керек экен го деп эмне дөрүйсүң бизге? Жомогуң айтып, айта тураша, эл көчүп кетесиңер. Мен кайненеме айта албадым ошону, балаңызды уруп койду деп. Кайненем оорукчан коляскада отурат. Сиздерди эже, хотя биз да Отурасыңар үйүңөрдө менен. Сен ошондо Биз да ошолордун укпай, эже. юристсиңби? Биякта угуп калабыз, угуп калам. Же мындай? Сиздер дагы, сиздердин сөзүңөрдү биз угуп атабыз, сиздер дагы биздин сөзүбүздү уккула. Айткыла. Биз азыр иш боюнча, иштин мыйзамдуулугу боюнча гана биз карап эме кылабыз. Жерди сүрүшсүн же башка кылсын деп биз разрешение бербейбиз. Ол разрешенияны ошо акимият жактан алышат аларчы. Алыпсыңар го, анан бизге окуп. Мынаны, урматтуу тургундар, мен жана силерге азыр түшүндүрдүм. А мына силерге жооп бериптир дедим. Гүлчү айылынын тургуну өкмөтүнө караштуу Жусуп Алиевке деп мынантип бизден кат келиптир дедим. Биздин кат администрацияга бериптир, силерге дагы тийсе керек дедим, туурабы? Мына тааныштырдым, ушул жердеги мен окуп бердим. Мунун копиясын мен алып турам азыр мына жанымда. Бул мына жарандар алган, силер да алгансыңар. Тийиштүү чарасын көрөт дедим. Анан тармактан мен мындай түшүндүрдүм. Токтосун деп келди. Мен силерге түшүндүрдүм. Азыр ушуну 1-2 күндө контрольный текшерип дедим, өздөрү жыйынтык чыгарат, айтат дедим. Өзү ушундай кагаз бериптир деп түшүндүрдүм, туурабы? Жок, бизге мындан карап туруңlar. Биз токтойбуз, булар токтобойт. Хорошо, мындан карап туруңlar. Эжелер, мен силерге түшүндүрүп берейин. Мен сизге түшүндүрүп берейин. Мен силерге түшүндүрүп берейин. Мына жерде Ош облусунун Алай районундагы Гүлчү айыл өкмөтүнө караштуу Таш-Куруу айылынын тургундары Жусупалиевке, Алиевке жана Тумановго, Түменовго. Түменов Малик деген бар. Ошолорго гана келген мына кат. Анан? А бизге официальный келген жок. Мына жерге келип келсе, ар бирибизге мына жол меткен Жок, эми жол чектелген ишканасына отдельный кат келет. Анан эмне? Бул Буга бир. келбеди. Туруп туруңуз, мен түшүндүрүп коеюн, элдерге түшүндүрүп коеюн, анан сиз. Ар бирибизге, Нурисламга отдельный келет, Нуртрейдке отдельный келет и жол меткенге отдельный келет, убактылуу токтоп турсун деп. Биз ошол катты официально алгандан кийин анан токтотобуз. Ого чейин биздин укугубуз бар, уланта беребиз. Биз уланта берген укугубуз бар. Андай эле былтыр эле. Хорошо, мына официально мына каттын алып келген, биз ошонун негизинде жазып. Былтыр деле аны таш жолдо көлгө берсе, эртеси барчын алган жокмун деп тургу. Алган жокмун дейсиңер дайым. Алганын сиз далилдеп бериңиз. Колуна карматкан керек болсочу. Ошону далилдеп бериңиз да. Ана Оштон келип колуна карматкан керек болсо. Бир тараптуу. Мына карасаңар. Бир тараптуу эмес, эки тараптуу алып баргыла, түшүндүрүп айтың, бул Эми силерге эки тараптан айтып атабыз. Мен ушуларга келген жоопту атам эми. Түшүндүк, дагы алданыппыз. Мен мамлекеттик кызматтан, мен реальный турушун айтып атам. Сен угуп турсаң, мен жердеги мен жыйынтыгын окуп атам, мен дальше окуп берем, жыйынтыгында айтып атат. Текшерүүнүн, мына текшерүүдө ошо геологиялык шагымдоо иштерин убактылуу токтотуу боюнча эскертүү берилди деп. Эскертүү берилди. Булар айтып атат, мен ошол эле айтып атам, силерге берген кат деп атам. Буларга келип атат, бизге келген жок да официально. Жок, ошол эле эми мен ушуну эле тааныштырып койдум. Анан эми. Мен ушуну тааныштырып койдум, анан туура да, мен турушун түрдө айтып. Булардыкы качан келет эми, ака? Качан келет ошондо? Качан келет? Ошо бизге Берген, буларга эскертүү Берген жок деп атат. Алган эмеспиз да. Эй, сен былтыр деле алгансыңар го. Берген жок, мына бергенге айтты, ака, берген жок. Мен каяктан билем мен? Ошону айтып атат. Эй, былтыр деле алгансыңар го. Мынау бербесе, министрликтин директорунун орун басары жазбаса керек мына эскертүүлөр берилди деп. Сиз ушул. Эми турушуң да сен дагы. Чалыңыз, мыналарга берди, берилбеди, ошо чоңдорго берилгендер. Ооба. А сиз кайсыл адамдарга кетти, кимге кетти, кайсыл адамдарга эмне, кайсы чыгыш номери менен жазылат. Ооба. Кеткенин сиз билишиңиз керек да. Ошо билип мен ушуну алып жүрөм А да. сиз мынаны алып жүрөсүз. А биздикин дагы кошо алып албайсызбы анда? Сеники мага бербеди. Мына келген инспектор Ошко келипти. Мен сүйлөштүм. Ошону айт да. Ошону түшүндүрүп айттым. Туруп турула дедим. Бир эки күн олор чындыгын айтат. Айтат дедим. Казбаш керек. Жок. Сен келип, сен айт. Юрист. Сиз мага урмаңыз. Сиз мага урмаңыз. Сен эшикке урган жок. Сен урган жок. Алысыраак туруп сүйлөшүң. Сен келсең, келсең. Кайдан акчасына тоюп алып келдикпи дагы? Юрист алып, акчага. Эр казылбайт. Жок. Эскертүү деп атпайсызбы? Эскертүү берилди деп берген. Биз Токтоп дегенде жөн эле. Официально келсин. Макул. Ошон эми официально берсе бергендир. Мен мына катты тааныштырып коюшум керекпи? Мына берилди, мына берилди деп жазып турат деп атам мен. Сизден суранчы. Эми сен туручуң да эми. Мен сизди туура түшүнөйүн. Эми сен элде Мынаны сиз сөзү көбөйтпө да. Эми бу жерде сөзү көбөйтпө да сен мына. Угасызбы? Угасызбы? Бир тарап биз сиз сүйлөгөндө угуп атам. Эми мен сүйлөгөндө сиз угуң. Мынаны ачың. Мынаны ачып туруң. Мынаны сиз өзүңүз ишканаңыздан алдыңызбы же жарандардан копия алып алдыңызбы? Администрациядан алдым мен. Администрациядан алдыңыз. А администрацияга биздики дагы келет го. Сенин кирпичтен актыгы бербейт олорго. Неге бербейт? Акты кирпичтен текшере жок, текшергенде олорго бербейт. Сен туручусуң, биздин А элдердики силерге берет да, биздики неге Жок, силерге бербейт? мисалы администрация текшерген акты проверка менен предписанияны силерге гана берет. Жазгандан кийин актыны мекеме ишканага гана берет, туурабы? Ооба. Ооба, анан акимчиликке жөнөтпөйт да аны. Ого жоопту гана берип атат. Биз текшерип мынандай бердик деп атат дейт. Сен юрист тур кабыл ал. Мен туура кабыл алсам, Мынаны эле анан текшерип урасың, буяка. сиз бул жактан бир тараптуу, мен эки тараптуу. Ооба. Жок, бул мен ишим бербейм. Мен буну мен курсиде болчумун. Макул болду, макул. Бизге Мен курсиде болчумун. Таанышайлы биз ошону. Мен келсе силер анаяктан сураа калат. Мына текшерген Жок, азыр сурадым мен, келген жок бизге деп Ошо атат. Мен текшерген кишиден да мына министрликтен сура, мына Курмангазиевден сура. Мен тартып алдым го, сура ошолордон. Мен мынаны карап туруп. Сиз курган адам болгондон кийин сиз мынаны көчүрмөсүн алып атасыз, өзүңүздүн ишканаңыздан алып атасыз. Ошону буларга кеткенден кийин сизге дагы келет. Мага лишний бербейт, мен ошолордон алып атам. Мына эмне болду? Сиз мынаны элдерден алып атасыз, сизин айтайынбы? Элдер берген жок, мына кудайчылык турат эй. А биздики дагы барат да анда силерге, ака. Ой, Мен жакшы барса билем го, бизге мыйзамды, ака. инспекцияда болот эй. Ол таанышып чыгайынчы. Мен буну зачем спор кылат? Анан көрө барып туруңар, разбор кылып тактагыла болду. Өзүңөр тактайсыңар, туурабы? Болду, сөз Ошону жок. өзүбүз тактайбыз. Эми сиз Анан эмне ашыкча сөз кыласыңар? Болду. Мен ашыкча сөз. Бияка эл Туура багыт берип. Мен туура Маалымат багытын айтып бериңиз деп атам. атам. Мен туура айтып атам. Мына туура эмес. Мага тааныштырып атасыз. Мага тааныштырган. Мен просто ушундай силер курсы Официальный болбосо мен бери кара. тааныштырган билесиз. Мен тааныштырган силер курсы деле эмессиңерби деп атам. Рас сен келгенден кийин көрсөтүшүң керекпи? Туурабы? Сен рас келгенден кийин, сен өкүл болгондон кийин сен ушуну тааныштыңар беле, билесиңерби деп атам. Ана мен ошо О, туура эле, анан эми ошонун эмнеси бар эми? жөнөттүм. Бизге келди. Жок, ошонун эмнеси бар эми? Жок, ошону айтчы, эмнеси бар эми? Туура элеби? Официальный келсе биз макул болот. Ооба, да, анан барып эмне кылабыз анан? Эми аякта териштиресиңер секин, карагыла болду. Ошону териштире. Ого чейин Анан иштейт да. эмне? Биз келген болсо биз эме кылабыз, кайта. Мен дагы айтам. Ошо болду, бу жерде сөз жок. Просто жана таанышпайм деп болот. Жок, эмес, керек жок. Силер Жок, таанышкан, таанышпагандан максат болбойт. Туура маалымат бергиле деп атам. Элдерге дагы, бизге дагы. Жок, мына карасаңыз, урмат ака. Я бодом. Элдерге туура маалымат бергиле деп атам. Бир тараптуу эмес. Мына бир тараптуу Жок, бул болуп кагаз каралат. Официальный кагаз да. Официальный кагаз ошо бир тараптан, Муну бир тарапка келген кагаз да бул. Бир тарапка келген. Жок, андай тарап келгенде дагы биз ушу кагазга таянабыз. Эми силер ыраазы болсоңор болду. Силер өзүңөр тактап койгула. Өзүңөр тактап койгула, болду, ашыкча сөз жок. Силерге бар бул жерде текшерүү эми башталды. Ооба да, текшерип бүтө элек али, мына контроль Али али узак. айтып атабыз го. Анан эми Биз болду, биз өз эми өзүңөр аяка бардыла да, таанышып чыгып тактагыла болду, ашыкча сөз жок бу жерде. Тур үчүн эле да.